Merge Cube'дагы 3D объектилерди көрүш үчүн Google Playге киребиз. Бул жака Objective View деп жазып алабыз. Object View деп жазгандан кийин бизге ушул приложенияны көчүрүшүбүз керек. Мен «Открытьты» басайын, көчүрүп койдум. Андан кийин бул жака киребиз. Бул жакта приложенияны көчүрүш үчүн биринчи немени басып алабыз. Андан кийин бул жерде биз через аккаунт регистрация болсок болот. Бул жака атайын даяр объектилерди көрүш үчүн мындай болгон немелер берилген, сүрөттөр, видеолор. Ушул жерди басып, мен мына гүлдү басайын. Басканыңыздан кийин мына гүлдү тандайсыз. Гүлдү тандаганда бул жакта мына жака загрузка болот. Загрузка болгонго чейин бир аз күтөбүз. Мынакей, мындай болуп бизге гүл сыяктуу болуп ушинтип көрүнөт. Эми биз ушуну кубтан көрүш үчүн биз могул жактагы кубка киребиз. Кубту бассак, мына жерде мынакей менде мына неме турат. Каалаган жерине кыркып жасала элек немени сканерлесеңиз дагы чыгат. Бул жактагы муну сканерлесеңиз дагы мындай болуп чыгат. Ал эми ушуну эле мирге кое турган болсок, азыр башка бир мына жактан назад кылып тандап аласыздар. Өзүңүздүн предметиңизге жараша тандасаңыздар да болот. Мына жерде мына кулактыкы бар экен, бул жерде көздүкү, бул жерде тарых сабагына тиешелүү. Ал эми бул жакты карасаңыздар, мынакей, ар кандай түрү бар. Булар бесплатный версиясы. Мына жакта көпөлөк турат. Мынакей, мен мына жактан тоокту алайын. Тоокту алсаңыз, могул жакта ушул тооктун жаралуу немеси, тукум кантип жаралат, баардыгы ушул жакта турат да. Мен мына чөжөнү алайын. Бул жакта загрузка болот. Загрузка болгондон кийин сизге бир эле куб даярдоо жетиштүү негизичи. Ошол жактан каалаган тандасаңыз, каалагандай болуп көрүнө берет. Мынакей куб, мынакей. Ал эми ушуну биз мирге кое турган болсок, мына жактан бул жерге азыр чыгат. Ошону эле биз чоңойтуп алып туруп иштете беребиз. Мынакей, мына ал турабы, ушуну биз мындай кылып каалагандай чоңойтуп, кичинертип иштетсеңиздер болот. Мынакей, эми мына жерде мирде турганда ушундай кылып колдонсоңуздар болот. Каяка кетип калды? Могул жактан дагы башка стадияларын дагы көрсөңүз болот. Мына гарнитурага кирсеңиз дагы жакшы мүмкүнчүлүктөрү бар. Бул жакта мындай эскертүүлөр бар. Мынакей, мен азыр мирди көрөйүн. Мынакей, мындай кылсаңыз чоңоет. Экранга колуңуз менен эле басып, чоңойтуп, каалагандай кылып көрсөтсөңүз болот. Сабагым жакса, жакшы комментарийлерди жазып койсоңуздар, мындан да кызык видеолорду сиздерге чыгарып турам. Электрондук вариантын алыш үчүн могул Merge Cube'тун менин WhatsApp номериме жазсаңыздар, электрондук вариантын жиберем. Ушуну эле чыгарып алып, Object View'ни көчүрүп туруп эле колдонсоңуздар болду.